Соңғы кабарлардын топтому 11 каналынын түз эфиринде кызматыңыздарда мен Назика Атамбекова. Кутман кечиңиздер менен. Президент элдик курултай чакырууну сунуштады. Ошондой эле 2040-жылы улуу кыргыз каганатынын 1200 жылдыгы, Кыргызстан эгемендүүлүгүнүн 50 жылдыгы белгиленет. Ошол мезгилге чейин Кыргызстандын багыты кандай болот? Берүүбүздөн көрүңүз. Дүйнөлүк экономикада качылык бир валюталык кор туруктуу болбостугун далилдейт дешет адистер. Кыргыз сомунун туруктуулугу жана жакынкы жарым жыл аралыгында доллар кандай кармалат? Банк жаатындагы адистин прогнозунан кулак салыңыз. Эртең айрыкча мусулман динин кармаган жарандар үчүн маанилүү процесс өтөт. Кыргызстандын мусулмандар дин башкармалыгынын жетекчиси Кыргызстандын муфтий шайланат. Бул жана башка кабарлар жаңылыктар чыгарылышынын биринчи бөлүгүндө. Адегенде шашылыш билдирүү Орусиян Санкт-Петербург шаарындагы метродо жардыруу болду. Жардыруу Сенная жана технологический институт станцияларында болгон. Анын кесепетинен каза болгондор жана жаракат алгандар бар экенин шаардык укук коргоо органдары билдирген. Орусиялык басылмалардын жазышынча, бери дегенде 10 адам каза болуп, 30дан ашыгы жаракат алды. Алдын ала маалымат боюнча аталган станциялар жабылып, кишилерди сыртка чыгаруу жүрүп жатат. Окуяга күбө болгондор сүрөттөрдү жана видеолорду жарыяп жатат. Жардыруу боюнча Россиянын президенти Владимир Путинге дагы кабар берилген. Маалымат катчысы Дмитрий Песков билдирди. Учурда ал Санкт-Петербургда жумушчу сапары менен жүрөт. Азырынча кыргыз жарандары жабыркагандардын арасында барбы жокпу тактала элек. Эми бүгүн өткөн улуттук кеңеште айтылган кептер тууралуу 2013-17 жылдардагы туруктуу өнүгүүнүн улуттук стратегиясы жана Кыргызстанды 2040 жылга чейинки өнүктүрүү стратегиясы каралууда. Бул туурасында өлкө башчы Алмазбек Атамбаев мамлекеттик туруктуу өнүктүрүү боюнча улуттук кеңештин жыйынында билдирди. Атамбаев өз сөзүндө стратегияны кабыл алуу маалында чоң көйгөйлөр болгонун баса белгилеп, айрым чет элдик эксперттер Кыргызстанды мамлекет болуп калыптан элек деп баалап жибергенин айтты. Президент убакыттын өтүшү менен Кыргызстан өзгөрүп бутуна турганын кошумчалап, эми башка мамлекеттердин лидерлери Кыргызстанда жасалып жаткан реформаларга жогорку баа берип жатканын белгиледи. И главный вывод, Сиздер билгендей, Монголияда парламент хурал, курултай деп аталат. Биз да ушул сыяктуу түзүмүнө айыл өкмөтү, жергиликтүү кеңеш жана мэрлер кире алган элдик курултай түзөлү. Бул чындыгында өлкөнүн бардык аймактарынын кызыкчылыктарын көздөгөн жалпы эл тарабынан тандалган курултай болмок. Мындан тышкары өлкө башчысы элдик курултай чакырууну сунуштады. Ал парламентте жума сайын партияларга каршы кылмыш иштери талкууланып, президент тууралуу ар кандай ушактар тарап жатканын айтып, мындан улам Конституциянын 52 беренесине ылайык элдик курултайды ишке киргизүүнү сунуштады. Президент бул чечимди бийликтин бардык бутактары карап чыгып, эгер ишке ашса, курултайды жылына 1-2 жолу чакырып турууну айтты. Президенттин баамында Кыргызстан акыркы 4 жылдын ичинде ийгиликтерге жетишип, дүйнө жүзүнө таанымал болду. Буга кошумча биздин өлкө кыска мөөнөттө кантип реформа кылыш керек экендигин көрсөтүп, эми башка элдер Кыргызстанды урматтоо менен карайт. Эми мамлекет башчынын оюнда 20-25 жылдык мөөнөттө созулган стратегияны пландоого убакыт келип жетти. Тагыраак айтканда, өнүгүү жолун 2040 жылга чейин түзүү керек. Алмазбек Атамбаевдин баамында мамлекет өзүнө туруктуулукту кайтарып, экономиканы дагы келечекке божомолдоого болот. Экономика министри Арзыбек Кожошов 11 каналында ушул жааттагы өксүктөр жана жылыштар тууралуу мындай деди. 2012-2011 жылдар бул стратегия калып атканда эч ким биздин дүйнөлүк экономикалык кризис болот деп эч ким ойлогон эмес. Ошондуктан бул кризисти бул деңгээлге биз жетпей калдык. Бирок жалпы мына биз регионалдык деңгээлде өзүбүздүн экономикалык туруктуулукту биз аны жеттик алга. Экономика темасын улай кошумчалай кетсек, Кыргызстанда кийим-кечек тигүү өнөр жайдын башкы сферасы болуп эсептелинет. Мындай ойду премьер-министр Сооронбай Жээнбеков айтып, ири текстилдик ишканалар Чүй облусунун мамлекеттик каржылоодон чыгып, өзүнүн бюджетин түзүүгө дагы өөлгө болот. Бул туурасында 11 каналына Ликпром ассоциациясынын мүчөсү Фархат Төлөгөнов мындай деди. На сегодняшний день около 7 тысяч сомов. Бүгүнкү күндө тигүү иши менен алектенгендер 7000 сомдун тегерегинде айлык алышат. Ал эми жалпысынан жеңил өнөр жай тармагын алсак, анда кырдаал кыйла өзгөрдү десек болот. Экспорттук мүмкүнчүлүгүбүз жогорулап, чет элдик инвесторлордун кызыгуусу жана эмгек шарттары дагы жакшы болуп келүүдө. Рост темпов производства. Адистер актамекендик кийим өндүрүүчүлөр өлкө биримдикке кирип жаткан учурда кризисте турганын белгилешет. Кыргызстандын биримдиктин алкагында кириши менен анын шарттарына тигүү тармагы тез арада адаптацияланып кеткенин кошумчалашууда.
Экономика темасын улантабыз. Дүйнөлүк экономикалык кризис ишенимдүү, туруктуу деп эсептелген бирден бир валютада каражаттары сактап калуунун гаранты эместигин көргөздү. ЭЭПтин алкагында кыргыз сому девальвацияга аз учураган салыштырмалуу туруктуу валюта экени айтылып келет. Бул теманын алкагында биз Улуттук банктын төрагасынын орун басары Нурбек Жеңиш менен маектешкен турабыз. Саламатсызбы, Нурбек мырза. Келиңиз алгач эле керектөөчүлөргө байланыштуу суроолордон баштайлы. Кайсы акча бирдиги, кайсы валютада каражаттарды сактасак кунун жоготпойт? Бул көпчүлүк эле кардарларды кызыктырган маселе болсо керек да. Эми азыр биздин жарандарыбызга көпчүлүк мүмкүнчүлүктөр пайда болду. Эми сом түрүндө депозитке салса болот. Эми бир бөлүгүн, экинчи бөлүгүн акча ушундай эле көп болсо, ошо чет өлкөлүк валютада сактаса болот. Эми үчүнчү бөлүгүн болсо азыр алтын куймаларында сактаса болот. Ошо 2 жыл мурда биз алтын куймаларын сатууга чыгарганбыз. Ошол альтернативдүү сатуу жана сактоо жана инвестициялык инструменти болуп чыкты. Анын өзүндө жакшылыгын көрсөтүп атат. Долларга карата сомдун курсу кандай болот ошондо? Бекемделеби же болбосо тескерисинче күчүн жоготобу? Ушул аягына чейин сомдун куну кандай болот? Божомолдоп айтып бере аласызбы? Эми өзүңүздөр билгендей, 93 жылдан баштап биздин өлкөбүздө өзгөрүп турчу курс режими колдонуп келатат. Ошондукка байланыштуу биз сомдун долларга карата курс жөнүндө божомолдорду бере албайбыз. Алар рынок механизмдери менен аныкталат. Бирок керектүү учурларда Улуттук банк интервенция болобу же башка акча кредит саясаттын инструменттерин кеңири колдонуп валюта рыногунда туруктуулукту сактап турат. Кээде инфляция улуттук экономикага да көз каранды болот эмеспи? Улуттук өндүрүштөн чыккан товарды сапаттуулугу атаандаштыкка туруштук берүү жагы каралып атабы? Негизи эле Кыргызстанда өкмөттүн сом абалына кызыктарбы? Бул багытта кандай жумуштар аткарылып жатат? Сөзсүз биз ушундай маалыматты алып турабыз. Биздин атаандаштыкка байланыштуу сомдун курсу боюнча. Эми жаңы эле айтып кеткендей, ошо рынок шарттары менен аныктаптылат курс. Бирок биз биякта бир айтып кетчү нерсе, биз Улуттук банк сомдун курсун кармаган жокпуз, фиксация жасаган жокпуз. Акыркы жолу биз 12 январда валюталык интервенция менен чыкканбыз, андан бери валюталык интервенция жасалган жок. Азыр могу улуттук сомду колдоодо Улуттук банктын салымы кандай болуп жатат? Эми биз үзгүлтүксүз түрдө анализдеп турабыз ситуацияны. Бүт колдоо болгон акча кредит инструменттерин баарын кеңири колдонуп келатабыз. Эми тыкыз карап турабыз да. Керектүү учурларда тиешелүү инструменттерди колдонуп атабыз. Маегизге рахмат, Нурбек мырза. Улуттук банктын төрагасынын орун басары Нурбек Жеңиш менен кыргыз сомунун туруктуулугу жана дүйнөлүк валютанын тегерегинде маектештик. Башка темадан эртең 4 апрелде Кыргызстандын мусулмандар дин башкармалыгынын жетекчиси Кыргызстандын муфтийи шайланат. Учурда Кыргызстан калкынын 85%га жакыны мусулман динин кармаган жарандар экендигин эсе алсак, бул коомчулуктун бир катар мүчөлөрү үчүн ири мааниге ээ процесс. Учурда Кыргызстан муфтийине жарыяланган сынактын негизинде 2 адам азыркы муфтий Максатбек Токтомушев жана Ниязалы Арипов атсалышууда. Ал эми Чубак Жалилов талапкерлигин алып салды. Кыргызстан муфтийинин шайлоосуна катышам деген талапкер арыз тапшырып каттоодон өтүүсү зарыл. Мында талапкерлер өздөрү көрсөтсө да, андан сырткары жамааттарда сунуштаса болот. Каттоого орто эсеп менен 20 күн мөөнөт берилет. Сынактын бири аалымдар кеңеши менен баарлашуу жана жаңы муфтийди тандоо тууралуу эртең 11 каналынан кеңири маалымат беребиз. Сиздер болсо түзөодон алыстабаңыз, жаңылыктардын кийинки бөлүгүндө. Малды жугуштуу уландарга каршы эмдөө иш-чаралары жүрүүдө. Бул арада кыргызстандык оор атлетчи Батурхан Мухаметов Екатеринбургда өткөн Европа кубогун жеңип алды. Жаш хирург адистер алыска айыл жергесинде барып элеттиктердин ден соолугуна кам көрүшүүдө. Бирок бул биринчи эле долбоор эмес, жөнөкөй жарандардын саламаттыгына кам көргөн адис бүгүнкү биздин конокто. Экранды котортуп беребиңиз.
Жергиликтүү кабарларды улантабыз. Кыргызстанда бай адамдардын 20% чет өлкөгө акча табуу үчүн кетүүнү каалай турган Бириккен Улуттар уюмунун элди жайгаштыруу фондунун жергиликтүү өкүлчүлүгүнөн билдиришти. Маалыматка караганда бардар турмушка жашаган 8 адамдын бирөө Кыргызстандан кетүүнү каалай турган сурамжылоодон улам белгилүү болгон. Алардын 59% Россияга, 11% Казакстанга кетүүнү көздөйт. Ал эми жакырчылыкта жашаган 13 кишинин бири гана кеткиси келет. Булардын 78% Орусияга, 8% Казакстанга барууну туура көрөт. Жалпысынан ар бир 10-чу кыргызстандык өлкөдөн кеткиси келери аныкталды. Берүүбүздү улантабыз. Кыргызстанда малды эмдөө боюнча жазгы кампания башталды. Ал үчүн эл аралык сапаттарга жооп берген вакциналар алынган. Айыл чарба министрлигинин берген маалыматына караганда 694 ветеринардык кызматкер жана жеке иштеген 1070 ветеринар бар. Айрыкча күндүн жылышы менен өспүрүмдөр да малга аралашып түрдүү дарттарды жуктурууда. Мындан улам Жалал Абад облусунда малдан жуккан оорулардын алдын алуу боюнча жана мал ээлерине короодогу жандыктарды тоого алып чыгар, алды эмдөөдөн сөзсүз өткөрүү боюнча түшүндүрүү иши колго алынды. Алдагы бир нече айдын ичинде кезеги менен бүткүл республика боюнча иш-чаралар жыйынтыкталып калат. Жаңылыктарды улантабыз. Спорт жаатында кабарлардан кыргызстандык оор атлетчи Батурхан Мухамметов Екатеринбургда өткөн Европа кубогун жеңип алды. Мелдешке 17 жаштагы Мухамметов жаткан позициясынан штанганы көтөрүү боюнча 56 килограммдык салмакта катышып, 2 жаштык категориясында тең утушка жетишти. Алгач 16 жана 17 жаштагы спортчулар арасында биздин жаран 135 килограмм салмакта көтөрө алган. Ал эми 24 жана 39 жаштагы категорияда болсо 140 килограмм багындырган. Бул эки көрсөткүчтөн дүйнөлүк рекорд болуп эсептелинип, Мухамметов пауэрлифтинг боюнча 30 мыкты спортчулардын катарына кирди. Кайрадан медицина жаатында кабарлардан Лейлек районуна караштуу Сумбула, Исфана, Сүлүктүү жана дагы бир канча айыл өкмөттөрүндө акысыз медициналык текшерүү жыйынтыкталды. Айыл элин акысыз текшерүү демилгесин Кыргыз мамлекеттик медициналык академиясынын студенттери жана хирург, терапевт, кардиологдор болду. Демилгечилердин бири улуттук ооруканасынын кан тамырлар адиси хирург Эльзар Токтоназаров биздин каналга келген. Эльзар, куш келипсиз биздин студияга. Эльзар, айыл жергесинин тургундары борборлорго барып текшерүүдөн өтүү электиктерге көп эле тоскоолдуктарды дагы деле жаратып турат. Сиздер жолдун алыстыгына карабай Лейлек жергесине бекер жардам көрсөтүү демилгесин көтөрүп барып келдиңиздер. Мындай иш-чара көбүнө эле колунан келе бербейт. Айтсаңыз, УЗИ аппаратураларын дарыгерлер курамын толуктап алып барууда кандай кыйынчылыктар болду да? Деги кыйынчылыктар жаралды ушундай? Рахмат суроңуздар. Негизги кыйынчылыктарды бул ушул организаторлору, ушул акциянын экспедициянын организаторлору, бул студенттер, жөнөкөй эле студенттер, медакадемиянын 4-курс курсунун студенттери көтөрүп чыкты жана ушул көп мындай кыйынчылыктарды ушулар көрдү да. Биз болсо дарыгер катары мындай жергиликтүү калкка өзүбүздүн милдетибизди аткарып, медициналык жардамды көрсөтүп жана 2 жерге телемедициналык точканы коюп келдик. Анан жанагы УЗИни ижарага алуу жана башка мындай организациялык тараптан кыйынчылыктарды 4 студент көтөрүп чыкты. Ушул сиздердин демилгеңиздерди иш жүзүнө ашырууда кандайдыр материалдык жардам көрсөтүлдү өкмөт тарабынан? Өкмөт тараптан мындай суроо бир аз туура эмес. Негизги эле бүт эле ушул көтөргөнү ушул айыл жергесиндеги бул жака келип шаарда иштегендер жана бир аз бутуна туруп калган ушул Лейлек районунун жарандары болду. Өзүнүн тарабынан өзүнүн кичинекей немесине малый родина деп коет, ошого жардамын көрсөтүп, бир аз акчалай каражатын, ар кандай каражаттарын ушул кошуп берип жатыптыр. Муну биз кийинчерээк билдик. Бизде болсо дарыгер катары мына биз ушундай демилгени көтөрүп жатабыз. Чогуу барып, биз менен барып келбейсизби деп студенттер айткандан бардык. Ошо ал жакта доктурларга кандайдыр бир квалификациясын жогорулатууга же ошол эле УЗИ жана башка аппаратураларын колдонууга жардам берип келдиңиздер болуш керек. Дарылоодон сырткары да кандай жардам көрсөтүп келдиңиздер? Дарылоодон сырткары мындай айта кетсек, ал жергиликтүү жерлерде жанагы 15 миң, 18 миң калк жашаган, мисалы Андарак айылында жалгыз эле ошол бир поликлиника бар экен. Ал жерде бир дарыгер жана бир стоматолог, анан бир ооруканада бир эле дарыгер бар экен. Бул мен ойлойм мынча чоң калкка ошо аз го деп. Анан биздин УЗИ менен барганыбыз өтө эле жакшы болуптур.
көп эле элдердин ушул 4 балада эхинококк кистаны таптык. Анын бозо баардыгын ушу шаарга жөнөтүп, кечээ мурда күнү ошо бир өзүнө операция кылып, өтө эле чоң кисталар 6 сантиметрден 10 сантиметрге чейин ушу жакшы болду деп ойлойм. Анткени бул калкта жанагы кичинекей балдар ким билет кайсыл убакта Бишкекке могу чоң шаарларга келип ошо УЗИден өтүп кетерин. Ошондой. Абдан жакшы иш жасаптырсыздар. Мына Элзар мырза, биздин 11 канал сиздер менен тыгыздагы медицина жаатындагы проектлерди иш жүзүнө ашырмакчы. Негизи сиз өзүңүз дарыгерлердин, оорулардын көйгөйүн камераңызга тартуу оюңуз тууралуу айтып берсеңиз. Камерага тартуу негизги максатым бул көп эле СМИде жанагы маалымат жанагы агентстволору ушул өзүнүн башка максаттары менен эле көрсөтөт. Жана көбүнчө учурда ушул врачты, дарыгерди мындай туура эмес тараптан көрсөтөт да. Анан кийин ошон үчүн мен дарыгер болгондуктан өзүмдүн дарыгер катары мындай көрүүмдү элдерге ошон үчүн камераны алып алып көрсөткүм келет. Ошол негизги максатым. Дарыгерди жөнөкөй адам катары, дарыгердин жөнөкөй жашоосун көрсөткүм келет. Ошондой максатым. Байыңызге ыраазычылык билдирем. Эскерте кетейин, бизде конокто Улуттук ооруканасынын кан тамырлар адиси хирург Элзар Токтоназаров болду. Биз болсо көрсөтүүбүздү улантабыз. Мына ушундай кабарлар бүгүнкү дүйшөмбүнүн мазмунун түздү. Бардык кабар маалымат 11 чекит KG сайтында жайгаштырылууда. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат. Аманчылыкта жолугушалы.